Как ты живешь, Сюен? Хорошо. Муж не пьет, дети взрослыми стали. Я очень рад. До свидания. До свидания. Айтқан дегенде болчу да. Мен өзім естіп алып. Мен өзім кином өзім көз алдым. Мені сепаратты өмір бойы. Соғышқа кетеді. Анан атасы баласы күтеді. Соғыштан келеді. Ох, еттаку. Вообще. Биринчи жолу өмүрүмдү айтып берип атам да. Сиз кантип киного келип калдыңыз эле? Мен киного келип калганымдын себеби мен анда 12 жаштагы 6 класста окуган, мектепте окуган бала элем. Ошо киного тартабыз деп атайын, пробага тартабыз деп конкурс объявить эткен экен. Анан мектептерден келип алып жүрүптүр. Анан биздин ошол эле убактарда биз дагы 39 мектептен бизди да алып кетти, балдардын баардыгын автобуска салып алып. Анан биз киностудияга барсак, биздин алдыбызда дагы ушундай көп балдар ошо конкурста өтүп аткан экен. Эми мен жаш бала болчумун, көп деле көңүл бурган жокмун. Бул биз түшүнүгүбүз деле жок эле. Ал убакта 12 жашар бала болсоң, ушундай киного тартат экен деп эле анан кирдик. Анан ошон конкурстарга алып атышты, бүт балдар чыгып атышты. Эртеден кечке очередь болуп, 1-2 саат, 3 саат күттүк. Бизден мурунку балдар бүт эле жерден келиптир. Мектеп кыргыз, анда кыргыз класстар аз болчу мектепте. Мектептер да аз болчу. Номер 5-чи мектеп бар эле. Анан 39-чу мектеп бар эле 6-чы микрорайонда. Ошо мен 39-чу мектепте окучумун, 6-чы классты бүтүп, 7-чи класска өтүп атканмын. Анан биздин алдыбызда биздин Бишкекке, Фрунзе шаарына жакын жайланышкан кыргыз мектептерден балдарды алып келди. Анан биз 39-дан биз бардык. Анан ошентип бизди конкурска алып атышты. Анан мен кирсем 5 адам отуруптур. Эми ал убакта билбечүмүн, тааныбачымын ким экенин. Кийин билсем, Төлөмүш Шекеев экен, өзү режиссер. Анан Кадыржан Кадыралиев, главный оператор. Макаров деген художник. Ошентип 5-6 адам отурган. Анан баарыбыз анан мага баардык жагынан сурай бере башташты. Сен кайдан келдиң, кимсиң, кайсы мектепте окуйсуң деп. Анан биз ушундай кино тартып атабыз. Кичине кино жөнүндө айтып берди. Биз атка мине аласыңбы деп. Биринчи атка мине алам дедим. Анан суга түшө аласыңбы? Суга түшүп кетсең кантип судан чыгасың? Терең суу болсо десе. Мен айттым, мен чагып урганды билем. Мен өзүм деле ошондой сууну биз киринебиз да жаш кезде. Ошондой дарыяда киринген жакшы көрөм, аккан сууда кирингенди. Агып барып чыгып кетем, киринип деп ушинтип жаш балам да. Ошентип атам. Анан анда жакшы экен. Сен атты кандай минесиң дейт. Атты минем, кандай ат болсо да минем деп. Өзүм мен атты мингенди жакшы көрөм. Бала кезден ат минип чоңойгом. Ат минип кандай ат минесиң дедим. Токулган атпы же жайдак атпы? Токуп берсеңер деле минем, жайдак деле мине берем. Анан сага үйрөтүлбөгөн ат минсеңчи деп. Ушинтип ар түрдүү суроолор деп. Үйрөтүлбөгөн атты мен өзү үйрөтүп деле атты минип кете берем дедим да. Анан жыгылып калсаңчы дейт. Жыгылсам жыгылып калам, мен жыгылып эле жүрөм. Айылдан канча жолу жыгылам, ат минип өзүм эле үйрөтүп коем. Ушундай тайларымы деп ошентип сүйлөшүп атам. Десем эле ар бир суроо берип алып, кайра өздөрү аябай күлүшүп, анан ошентип күлүп анан аябай жакшы, мен да күлүп мындай ыраазы болуп чыктым. Алар да өздөрү күлүп, көрсө ошондо мен конкурстан өткөн экенмин. Менен кийин эле 1-2 бала алышты, анан токтотту. 10:01 деген Волга көрсө, Төлөмүш Шекеевдин Волгасы экен, кара Волга. Өмүрүмдө биринчи жолу кара Волгага түштү. Ошентип кара Волгасы менен Төлөмүш Шекеевдин үйгө алып келди. Үйгө алып келип анан айтты, мен да ата-энем бар айылда да. Бирок акем заводдо иштейт. Анан күндүз убакта ал жумушта болчу. Анан айтты, акең айтып кой, үйдө эч ким жок эле. Биз бир 3-4 күндөн кийин келип, ушул күнү келип эртең кийимдериңди даярдап, биз алып кетебиз. Сен буюрса конкурстан өттүң. Ошондой эле мен деле ойлогон жокмун, жаш бала, унутуп калыптмын өзүм. Кайра эле сабакка барып, кайра ойноп атып унутуп калыптмын ошол күндү. Өзүм да билбейм кайсы күн экенин. Анан эртең менен эле баягы Волга кайра келди.
Караболго келип түшкөн эле таандым баягы Караболго келиптир деп жүгүрсөм ошол Салмор байке экен. Салмор байке түшө калып кучактап өбөп эле анан аман даярсыңбы? Сени биз алып кетебиз. Айтпадык беле. Даярдандыңбы деп. Ошондо саат 2 экен, воскресенье саат 2 экен. Саат 2 болду. Алып кетебиз деп айтпадык беле деп. Мен айткамын деп. Мен айткамын байкеме. Ал түнкү сменде иштечү, саат 12-де келип күтүп отуруп, ошол күнү айткамын. Мен ушинтип киного тартат турган болду, ушинтип конкурс болуп, анан ушинтип өттүмбейм, ушинтип саат 2-де алып кетет деп айтсам, байкем сменадан кеч 12-де келип чарчап келгенби, келип эле деп эле анан кийин угуп эле уктап калган, жаткан. Ал байкем да унутуп калыптыр, чарчап келгенденчи. Анан байкем үйдө болчу, ушинтип деле баары ызычы болуп эле, жеңемдер баары бул киностудияда ушинтип келишиптир деп. Анан алар биз даяр эмес элек, эчтеке даяр эмес, баягы. Анан болгон даяр кылып баарын салып берип эле алар сүйүнүп. Анан байкем айтып атпайбы кийин. Мен көңүл деле албапмын, мен каяктан билдим ушундай киностудияда ушундай конкурсуна утканын. Кечирип коесуз деп тиги Салмор байкеден кечирим сурап, тез анан баарын даярдашып, анан мени жөнөтүштү. Көлгө бардык. Көлдөн көп балдар менен бардык. Ал убакта бир 2 автобус балдар барды. Массовкада болот экен көрсө, анан главный ролду мен аткара турган болдум. Мураттын жаш кезин. Анан Төлөмүш Шекеев менен да жакын болуп, анын айткандай орундатып, анан мени жакшы көрө баштады Төлөмүш Шекеев. Мен менен иштеш аябай оңой болгонбу, мен айткан жасачумбу. Мени тез эле тартып, тез эле рахмат деп кучактап өп, жакшы көрүп коюп, анан айтчу: "Сени мен артист кылайынбы?" деп. Артист болом деп. Анан ошондон эле мен 12 жаш балам да. "Жок, мен артист болбойм, мен сизде режиссер болом" дедим да. Десем: "Кандай? Сен Чокморовдой артист болом деп атпадың беле?" "Жок, мен сизде режиссер болом." Эмне үчүн деген эсес, бир күнү канча артисттердин ролун аткарып, мен көп ролду аткарып, сизде режиссер болдум келет. Анда жакшы экен, анда мен да режиссер болосуң деп ошентип жакшы мээрим менен кучактап, ушундай бир жакшы жүрөгүмө калып калыптыр да ошол нерселердин баары. Ошол өмүр бою мен ошо жүрөгүмдө калып калып, мына бүгүнкү күнгө чейин мен чоң бир эмем бар да, ошо жүрөктөгү нерсем бар. Эртеби кечпи бир чоң кино тартсам деп өзүм баягы 15-17 жашыман баштап мен сценарий жаза баштадым. Мен ушундай көз алдымда элестегенмин. Аябай сонун бир жаратылыш аябай жакшы, суу агып атат. Арыктан аябай, тоодон аябай булактар агып атат. Аябай сонун жаз кезинде тоодо гүл, чөп, аябай сонун жаратылышта эрте мен таң камал болот. Таң камал баягы таң атып келатканда баланын ыйлаганы угулат да. Ыйлаганы угулганда ошол жерди баланын үнүн укканда баягы жан киргендей болот да. Анан баары ошо жаратылыш анан кийин кулак төшөп калгандай болот да, баягы природа жаратылышы өзүчү. Көрсө адам төрөлүптүр, бала төрөлүптүр. Биринчи төрөлгөн баланы жаратылыш тосуп алат. Бир атчан чаап келет, атчанчы. Анан тез эле жүгүрүп кирип эле анан боз үйгө кирип кетет да. Боз үйгө кирип кеткенден кийин боз үйдүн ичинде ал кирип, анан кийин тиги айтып атат аксакалгачы. Ушундай согуш башталып, анан сиздин балаңызды согушка алып кетебиз дегенсипчи. Анан ошонтон мен өзүм эстеп алып айта берейин, айта бериңиз. Анча-мынча баягы артист болом деген анча-мынча баягы ичиме эме кирип кетти да, баягы ошол көз алдыма элестеп. Мен өзүм кином өзүм көз алдыма элестеп турат да өмүр бою. Чармачыл адамдардын жан дүйнөсүндө кири жок болот да, сиздей болот. Ооба. Аябай жаштыл келебиз да негизичи. Мен мындай кылчумун ошо баягы бала кезим өзүм эстеп кетип.
Анан бала аябай чоң атасы жанында, апасы, чоң энеси жанында кандай сонун баягы бүтүн болуп чоңойот да. Ушунчалык жакшы тарбия алат. Анан барган сайын баягы бала чоңое баштайт. Атасын ошондо мен ойлойм бир 12-13 жашар бала болуп калат. Бала болуп калганда анан чоң атасы турат, кичинекей небереси турат, анан тигини атасы турат. Анан ушул жүрөгүм алып коюптур, ушул атасычы аябай эмени кылган да ушугачы. Анан келет да ошол айтат, ушундай согуш башталды, эми сиз өзүңүз эмес, биз сиздин балаңыз чакыруу барыш керек дейт да. Дегенде анан кийин тиги бала тура калат да. Мен даярмын депчи. Ошентип анан тиги бала кетет согушкачы. Эми ошол жерде эмелер бар, мен экранга аябай сону жазгам да. Кантип кетип атканын, чоң атасы менен баласы менен кантип прощаться этипчи. Ошентип анан кетет, кеткенде анан согушка кетет. Анан атасы баласы күтөт. Согуштан келет. Ох, этаку вообще. Биринчи жолу өмүрүмдө айтып берип атам да. Ичимде болчу баары чыгарыңыз ичиңиздеги. 18-19 чыгып калат да, атасы жок, ошоюнча согуш кеткен боюнча жок. Тиги чоң атасы сурайт. Көрдүңөрбү, ушундай болду, эме. Менин балам согушка кетти десе, көптөр айтат. Ошо кеткендердин баары эч аркасынан эч ким келген жок. Билбейбиз кеткен дейт да, ошо западка кетет да, эмегечи. Ушу кеткен депчи. Анан ошентип анан атасы мени издейм деп чыгат да. Издеп анан кайра үшкүрүп анан келет да. Ушунда алыска кетишиптир. Мен сурап келдим деп анан атасы, чоң атасы келе атканда баласы күтүп отурат да, жалгызчы. Атасы да чоң атасы да ушул күтүп атканын, эмеде речканын жүрүнү ойноп жүргөнүн, анан күтүп, унутуп калып ойноп кетип анан кайра жүгүрүп барып карап атканын. Ушундай моменттер жазгам да аябайчы. Анан ушундай душевный болгон да, мен анча-мынча ырда жазып коем да. Ырда жазып ушундай эме кылгам да аябай. Анан ошентип бала кездеки баягы жүрөгүңдөгү максат, жүрөгүңдөгү баягы калып калат экен, ошону аткаргың келет экен баары бирчи. Мен ушундай чыгармачылык, ушундай аткаргым келди да. Бүгүнкүгө чейин мен ошол максат менен, ошол ичимдеги ошол максат менен жашайм да. Ошону тартып алсам, мен аябай бактылуу болот элем деп ойлойм да. А теперь стой и слушай. Что ты за сын, если бросил старого отца одного? А если он завтра сляжет, кто ему подаст глоток воды, а? Слушай, Бишимбай, если ты не замолчишь, я тебя побью. Ты? Меня? Ну, попробуй. На, бей. Я так изуродую твою гладенькую морду, что не будешь долго пока... Ах ты сволочь! Бишимбай, я убью тебя! Убьешь? За что? За то, что правду сказал, на! Замолчи! Бей, паразит ты такой! Остановитесь! Совесть у вас есть? Вы что, соображаете, что делаете? Контуженные оба!